Куранды башка китептерге салыштырмалуу эч качан таштатпасын. Биринчи биздин китебибиз, саарлап эртең менен окуй турган, ал WhatsApp эмес, ал Куран. Ал интернет эмес, ал Куран. Кимден сообщение келди деп атасыз? Атаңыздан, апаңыздан, досуңуздан, партнеруңуздан, аялыңыздан, балаңыздан. Токто, биринчи сизди жараткандын сообщениясын окуп коюңуз биринчи. Сизге эмне деп атат? Бүгүнкү күн эртең менен, альхамдулилля, тагдырыбызда бар экен бүгүнкү күн. Буга шүгүр менен турайлы. Альхамдулилля, Алла Таала жаңы жашоо берди деп, Алла Таалага ыраазычылык менен жашоону бергендигине ыраазы болуп турайлы. Дагы Алла Тааланын бүгүн кандай жашоо өткөрөйүн деп Аллага айтайлы. Алланын Курани Каримин окуйлу. Алла Таала кайрылат бендеге. Бендем, сен мындай кыл. Неаматтары, альхамдулилля, канча адам турбай калды, мен турдум. Канча адамга жашоо берилген жок, бүгүн мага берилди. Канча адам бүгүн амандыкта эмес, мага амандык. Канча адам бүгүн ооруду, бирок менин ден соолугум жакшы. Канча адам бүгүн ач, мен бүгүн ток. Канча адам бүгүн намаз окуй албай калды, бүгүн намаз окудум мен. Канча адам Алланы эстеген жок, күнөөлөрдө таң аттырды. Мен, альхамдулилля, ибадатта Аллага шүгүр, ыраазычылыкта Аллага баш ийүүдө таң аттырдым. Я.